Аялдын апамды узатканмын бетте. Апамды эми ушинтип алып качып, алып кетип жүрүп, машинам бар эле. Жерлерин алып качып, алып келип, акыры апам апарып таштап эткен. Алып келгенбиз ушул жерге. Ушул жерде көмгөнмүн апамды. Бирок мен кетпейм, уже болду. Жүрөк толуп бүттү. Кызыктырбайт уже булардын немеси. Булар бизди кетет деп ойлойт. Мен кете турган адамдардан эмес эми. Коргойм деген менин энем бар да эми, өзүмдүкү. Эми ырса калтырбайбыз, кудай кааласа. Кайта бул неме кылган сайын дух берет экенчи. Адамдар корксо, бизге дух берип атат. Мындай көрүп туруп, мен дух алып атам да булардан. Кетпейм, кудай кааласа. Балдарымды чыгарам, ол ачык эле, балдарымды чыгарам эртең. Башка жакка? Эвакуация маалда чыгат. Келген маалда келинчегим менен жашайм, аялым менен. Аялыма бирок үйрөнүп калган, кыздарыма, балдарыма үйрөнүп калган буларга. Кача турган Мылтыктын үнү угулса, кетмейсиз рас? Эвакуация деп качан команда болот, чыгабыз. Кайт десе, кайтабыз. Военныйлерге баш ийебиз. Себеби өз военныйлер айтат да, эвакуация дейт, эвакуация болобуз. Үйүңөргө келип жашагыла десе, жашайбыз.